Абасы таза, тынч жана жакшы жерде жайгашкан эки кабаттуу үй сатылат. Үйдүн жанында баардык шарттары бар, суу, свет, газ киргизилген. Жери ыңгайлуу, жашоого абдан жакшы район. Кызыккандар болсо, ээсинин номерине байланыссаңыздар болот. Арча эшик конушу, Акынбаева көчөсү менен эле келесиздер. Өйдө карап бурулсаңыздар, Жоогазын көчөсү. Жоогазын көчөсү 47 дарегинде сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Достор, сатылуучу үйүбүздүн көчө жактан көрүнүшү. Арча бешик конушу, Жоогазын көчөсү 47 дарегинде жайгашкан. Мына караңыздар, өтө бийик моундай болгон блоктор менен тосулуптур. Мына ылдыйкы жагы ушул тактай блок бүткөн жерден, бул ылдыйкы кошунасы менен болсо, алдагы жүрөкчөнүн жанынан мына чоң мынандай болгон килтейген ворота, сонун вороталар экен. Бул жагы мына келесиздер, келгенде бул өйдөңкү кошунасы менен мына бул. И көчөбүздүн жалпы көрүнүшү мына ушундай кенен чоң көчө экен. Алдыгы көчө Акынбаева, Акынбаева Жоогазын көчөсүнүн эле кесилишинде. Берээк келсеңиздер, мына ушул сонун болгон үйүбүзгө жетип келесиздер. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Киргенде эле мына чоң ворота, бийиктен болгон моундай болгон блок менен тосулган. Үйдүн короосуна суу чыккан и үйдүн ичинен дагы суу чыккан. Үйүбүздүн астында мына ушундай болгон чоң площадка мынакей. Бул жерди кандай кыласыздар? Ким алса, ал өзү берет. Мынакей, бул жагынан да бийик блок менен тосулган. Үйүбүздүн жалпы көрүнүшү мына ушундай, эки кабаттан турат. Үйдүн астында моундай болгон лестницалар чыккан и бул жактан бир ход, арт жагынан дагы бир ход бар экен. И ошондой эле мынакей, бул жагынан артка өтүп кеткенге дагы могу жерде место ташталыптыр. Үйдүн баасы 260 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Участогубуздун жалпы аянты 3,6 сотых. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот, ортомчусуз. Мына, достор, бул үйдүн арт жагына өткөнгө ход. Бул жактан эки айнек, түндүк жагынан эки айнек коюлуптур. И мындай келгенибизде бул үйүбүздүн арт жагы. Үйдүн арт жагынан дагы мындай болгон кенен место ташталган. Бул чыгыш жагы соседи менен чек ара жери. И алды бул жакта сырткы ажаткана и газовый котел. Үйдүн артынан дагы моундай болгон бир эшик ташталыптыр. Бул жака ход бар, мына лестница, и бул жак өйдөңкү соседи менен чек ара жери. Азыр мен сиздерге мына бул жер ажаткана, бул жак газ менен иштеген котел. Мына көрдүңүздөрбү? Мына ушундай жайгашкан. Мына үйдүн арт жагы жалпысынан мына ушундай көрүнүштө. Эми сиздер менен үйдүн ички көрүнүшүн бир аз тааныштырып кетели. Мына келгенде эле кире бериште моундай болгон балкон, мына атайын мына решетка менен тосулган, лестница бар. Моундай болгон зыңкыйган эшиктен коюлган. Мына караңыздар, мына эшик кандай сонун эшик, эки канаттуу эшиктен экен. Анан киребиз үйгө. Мына киргенде эле бисмилла деп киребиз. Мына киргенде чоң зал, оңго кайрылганыбызда санузел, мына санузел. Үйгө газ, свет, суусунун баардыгы бар, электр энергиясы бар. Мына чоң зал, залдан эле бери бурулганыбызда мына жерде чоң атайын бир комнатабыз бар экен. Бул жагында панорамный айнек орнотулган, стяжка, штукатурка, теплый пол, баары бар. Үйдүн баасын дагы бир жолу кайталайбыз: 260 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Түздөн түз ээси менен ортомчу сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз. Андан ары кеттик. Түз келгенибизде мына бул жерде кухня. Бул кухня, кухняга газ кирген, атайын суу, газдардын түтүктөрү баары кирип, моундай болуп мына орноштурулган. И бул жактан артка чыгып кеткенге дагы бир эшик, мына лестницасы менен ход бар. Сырткы, ички ажатканалары бар экен. Эми үйдүн үстү, экинчи кабатка монондой болгон плита төшөлгөн, баарына ушундай плиталар менен төшөлгөн. Мынакей, караңыздар. И бул жагына келсек, мына бул жакта бир чоң комната. Бул комнатабызда стяжка, штукатурка, электр энергиясы кирген. Бул жагынан чоң айнек коюлган, бул күн чыгыш жактан көрүнүш. Эми андан ары үйдүн үстүнө чыгабыз. Достор, эң жакшы жери мына теплый полду мындай оборудование, полный үйдүн асты теплый пол орнотулган. Мына, достор, үйүбүздүн экинчи кабатына чыктык. Бул чоң зал, мына бул жактан чоң айнек, экинчи кабатыбыз. Бул жакта деле мына стяжка бүткөн, теплый пол, штукатурка бүткөн, электр зымдары, чолгулар тартылган. Мына караңыздар. И могу жерде санузел окшойт, мына санузел, мынакей. И бул жагынан балкон, мына экинчи этаждын балкону бул. И могу Жоогазын көчөсү 47 дарегинде жайгашкан Арча бешик конушу болот. Дальше кеттик. Мына мындай келгенибизде эми, мынакей, бул жактан чоң комната экен бул деле. Бул жагында, мына, күн батыш жактан чоң айнегибиз бар. Мынакей, көчө жак кенен көрүнөт. И бул жакта мына бул гардероб и бул жакты ванна, ванный комната деди. Мына ушундай экинчи кабатыбыз. Үйдүн баасын дагы бир жолу кайталайбыз: 260 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшөсүздөр, ортомчусуз. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз. Андан бери келгенибизде, мына бул жерде, мына караңыздар, дагы бир комната. Бул жагынан айнек коюлган, стяжка, штукатурка, электр зымдары тартылган, асты теплый пол. Мынакей, эми бул жагына келгенибизде, бул жактан дагы бир комната бар экен. Бул комната деле асты бүткөн, стяжкасы бүткөн, бул жактан айнек орнотулган. Бул чыгыш жактан көрүнүшү. Жалпысынан мына ушундай, достор. Үйдүн баасын дагы бир жолу кайталайбыз: 260 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшөсүз, ортомчусуз.